Жашообузду көрүккөбөлөгөн жагымдуу ырлардан турган, авторлорго арналган Алатоо таңшыйт музыкалык программабыз кайрадан Оба толкунунда. Өнөрүн арнап кыргызга, атагы жеткен жылдызга, ай жарык Нестан Дарежан таверик болор уул кызга. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Исрадин Амабаевтин овондуу ырларына арналган Алатоо таңшыйт музыкалык көрсөтүүсүн баштайбыз. Анда эмесе бүгүнкү каарманыбыз Исрадин Амабаевтин мыкты чыгармасы көрсөтүүбүздүн көшөгөсүн ачып, программабызды баштап берсин. Олордун тунук мүрөгү, толуктун таза тилеги. Жаркын башак бул тагдырда достук ийлеби элимдин ыйык тунары изилтен мөлтүр булагы булак бар дайра деңиз бар булак бар жашоо улануу мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай миң жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай миң жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл булак мөл булак базада аруу сапары тамшантардан татканды кыймылы дайым аралайт күн жерди көгүш асманды мөл булак ырым жыргалым мөл булак назик сырларым мөл булак мекен наз дегим мөл булак менин ыйманым мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай миң жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай миң жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл булак мөл булак достук ийлеби элимдин ыйык тумары эзилтен мөлтүр булагы булак бар дайра деңиз бар булак бар жашоо улануу мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай миң жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл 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 булак мөлтүр кашкай жол булай жылдарды карытып миң миң журтка болсунар мөл булак мөл булак мөл булак мөл булак урматтуу телекөрүүчүлөр кызыктуу маек менен көрсөтүүбүздү улантабыз бүгүнкү каарманыбыз кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти Исрадин Амабаев менен азын алак кеп куралы Агай, ошол алгачкы обонуңуз жаралганда канча жашта элеңиз жана кайсы ыр эле ошолор? Эми алгачкы элге чыккан обонду айтсак, анда мен 84-85 жылдары ошондо бир 20 жашта экенмин, 20-21 жашта болгонмун. Бул ошо элге тааныткан обон чыккан мезгилде. Эгерде биринчи обон жөнүндө айта турган болсок, анда мен бир 8-нчи класста жүргөндө чыгарганмын, бир обон чыгарганмын. Бул сөзүн жазган Аалы Токонбаевдин сөзүн жазылган Кайда барат деген ыр болчу. Андан кийин Алкыл Осмоновдун сөзүн жазылган Берчи мага музыка деген обон чыгарып, ошол мектепте жүргөндө ошондон баштап мен обонго кызыкканмын. А сиздин ата тегиңизде ошо чыгармачыл инсандар бар беле, ушул обончулук дүйнөгө жетелеген, ошого багыт берген? Албетте, менин атам
азыр 94-кө келип калды. Ошол айылдын чоң комузчусу. Атам комузчу. Атам комузчу, анан биз 7 бир туганбыз. Бирөөсү кайтыш болуп калды. Жетөбүз тең ушу комуз чертебиз, анан ошонун ичинде мен кичине түзү күрөгү мен болсом керек. Атаңызга кайсы ырыңыз көбүрөөк жагат же баарын бая угуп келеби? Атам менин ырларымы негизи моол ырың жакшы деп айткан күндөр болгон эмес. Көбүнчө мени комуз черттирчү. Комуз черттирчү. Анан ошол ырдаганда баардык ырларым эле уга берет. Сиз бирок комузду ошо кичинекейиңизден үйрөнүп черсеңиз дагы баягы аккордеондун гүлдөп турган убагына туш келдиңиз да анан аккордеонго ооп кетсеңиз керек. Бул аккордеондун өзүнүн ошол мезгилде тарта турган өзүнүн бир мындай бир тембри, кайрыктары болгондо анан аккордеонду бул аккордеон кыргыздарга ого эле көп кызмат кылды. Бул кайсы жагынан могул жерде Жамиле же өзү музыкабет катарында кайса керек. Бул ошол аккордеон кыргыздын ырларынын диапазонун кеңейтип берди. Баягы комузда диапазон деп коет, андан аша албайсың да. Анан ал комузду дайыма күйлөп жүрүш керек. Анан бул аккордеон деген дайыма күйлөнүү, бир жака көтөрүп алсаң дагы даяр аккордтору менен анан диапазон да кеңири. Ар кандай тональностьту ар кандай жактарда тартып ойносоң болот. Мына ошонун үсү менен дагы кыргыздын обонуна аккордеон бир топ мындай салым кошту да. Ошондуктан ошо мезгилдеги обончулардын баардыгы аккордеон жака ыктаган дагы мына ошондон болгон. Устат күттүңүзбү? Баягы сизди жетелеп мындай кыл, тигиндей кыл, обон мындай болуш керек деген киши болдубу бакыт берген? Эми мага түз устат болгон киши болгон жок. Бирок ошентсе дагы мындай өзүм устат катары көргөн кишилер болду. Албетте эми обончу жөнүндө айтсак, Ырысбаевди кадырып чындыгында мен ошол айылда жүргөндө барып калган экен, ошол 8-нчи класста жүргөндө. Ошол киши мени музыкага азгырган ошол киши болгон. Мына ошол кишини устат деп айтсак болот. Андан кийин эми айтылбай өзүм устат катары көрүп жүргөн обончулардан албетте Түгөлбай Казаков, Асанкалы Керимбаев, мына ошол мезгилдеги бир топ обончулардын баардыгы мага таасир этти деп айтсам болот да. Анан эми түзбө түз сен мындай обон чыгар, сен мындай ырда деген мындай болгон жок. Шылдырап назик желге жазды жамгыр тыбырап махабаттын өлбөс күсүн терметип те алыстан торго үнү угула тугула тугула эй кыздар эй кыздар эй кыздар келбелиби багарала бир басып көңүлдөгү айтылбаган сырларды чечмелиби бир кол туруп сырдашып эй кыздар эй кыздар эй кыздар жүрбөлүбү айлуу түндө бир басып чымындашкан жылдыздардын алдында кол кармашып сүйүү ырын кол кармашып жаштык ырын шаттык ырын ырдашып сүйүрүна ырулап энсиреген бактар актар арасы кыз жигиттер келсе экен деп шыбырай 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 эй кыздар эй кыздар эй кыздар келбелиби багарала бир басып көңүлдөгү айтылбаган сырларды чечмелиби бир кол туруп сырдашып эй кыздар эй кыздар эй кыздар жүрбөлүбү айлуу түндө бир басып чымындашкан жылдыздардын алдында кол кармашып сүйүү ырын кол кармашып жаштык ырын шаттык ырын ырдашып
чечмели бир-бир кол туруп сырдашып. Эй кыздар, эй кыздар, эй кыздар, жүрбөлүбү ай мүтүндө бир басыр. Чымыңдашкан жылдыздардын алдында кол кармашып сүйүүрүн, кол кармашып жаштыгырын, шаттыгырын ырдашып. Кол кармашып сүйүүрүн, кол кармашып жаштыгырын, шаттыгырын ырдашып. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде студиябызда конокто кыргыз эл акыны Кожогелди Култегин агай конокто. Саламатсызбы агай, кош келипсиз. Жаксыңарбы? Исрайдын агай менен деги эле чыгармачылык алака, иштешүү, ошол сиздердин ортоңуздарда жаралган ырлар туурасында кеп куруп берсеңиз. Биз эми баягы бир куракташ болдук да, Исрайдын менден бир 3 жашпы, кичирөөк. Бирок баягы бирге адабиятка, маданиятка, искусствого келген кезибиз бир убакта болду да. Анан өзү баягы бир өрөөндүн кулундары экенбиз, бирок кийин биз Бишкекке келгенде Алтургай Исрайдын Ош педагогикалык институтун бүтүп мектепте иштеп аты чыгып калган кезде тааныштык. Анан баягы бири бирибизге мындай бир пикирлерибиз туура келип дегендей, адабият боюнча буга мен насаатчы болуп, музыка тармагында мага Исрайдын насаатчы болуп, анан кийин эң негизгиси экөөбүз бөлүнүп алган кезде бири бирибизди аябай ченебей макташып, экөөбүздөн башканын баары санча эмес, биз эң кыйыны болуп өзүбүздү өзүбүз көтөрмөлөп, бирок ошого жараша мындай бир иштейли деп жаш кезде эми чалжыңдап жүргөн кезде бир топ притоварлар жаралган экен. Мен эми Нурдөөлөт Исрайдынден жана өзүнөн сурап атпайсыңбы, кайсы кезде келгенсиз, кандай келгенсиз деп. Менимче баарыңыздарга белгилүү болуш керек, Исрайдындын бул музыка дүйнөсүнө келиши өзүнчө окуя болгон да. Мурдагыларын эми эч ким билбейт, Исрайдын анан бир анча мынча кишилер билиши мүмкүн. Келгенде Нестан Дарежан менен келди да. Нестан Дарежан деген бул жаш обончу эмес, дасыккан композитордун кээде колунан келбей турган чыгарма. Бүгүнкү күнгө чейин кандай гана ырдалып жүрөт. Ошол кездеги элдин Нестан Дарежанга карата реакциясын көргөндөрдүн эсинде болуш керек. Тем эле ушунчалык бир кол чаап, бүгүнкү күндүн эң бир мыкты музыкасы, эң мыкты обону Нестан Дарежан деп кыйкырып жүрүшкөн жаштар ушунчалык өзүнөн өзү хитке айландырган чыгарма болгон. Анан Исрайдындын ошол Нестан Дарежаны анын жалпы чыгармачылык кредосун аныктайт да. Анткени ошол Нестан Дарежанда баягы төрт сап текстке батпаган, аккордеон менен ырдап чыккан, аккордеонго батпаган, ал тургай ноталарга батпагансыган бир көрүнүштөр бар да. Тим эле баягы күлүк ат ушунчалык атырылып чыкканда аны токтотуш кыйын болгондой, оозун кайрып атып, ооз тизгинди моюн бурап атып зорго токтоткондой чыгарма да. Ошол баягы батпастык, сыйбастык бүгүнкү күнгө чейин Исрайдын чыгармаларын толук коштоп келет. Кечип таштап даңк таматактан, келечегин издеп бараткан, кайгылуу шер дүйнө кыдырат, кайдасың сен Нестан Дарежан, Нестан Дарежан, Нестан Дарежан. Ак сүйүүнүн дайрасын кечип ансайым мен сүйүп баратам, аял заттан башкача сезим. Дос болмага боло албаган, тоңгон музду ызгар бадакшан, тону тешип өтөм сен үчүн.
болсаң, не стандар ежа, не стандар ежа. Ayın men suyu baratam, ayal zattan başka çasizim. Çıkpay sanamdan Güygün şamsın men dep jaralgan Güyüt meni mıcır jatsa da Güdür üzgün ne standar ejan Ne standar ejan Ne standar ejan Ak suyunun dairasın geçir Ansayım men suyu baratam Ayal zattan başkaça sezip Al olanıp büyüyüp baratam Ayal zattan başkaça sezip Ayal zattan başkaça sezip Ошол 20 жашындагы чыгармачылыгынын түшүмү. Ошол эле кезде катар-катар дал ошол типтеги нестандар эшендан кийин эстеп көрүңүздөр. Соңкөл баяны, жетиген, жанагы тоолук кыз болдуң периштем деген ырлар дагы ошол баягы бир нерсеге батпай, сыйбай, өзүн өзү сыйбай, кээде атына өзү, өзү атына сыйбай. Турган бир чыгармачылык дараметти көрсөткөн чыгармалар да. Анан мындай караганда ошол уңгунун бүгүнкү күнгө чейин уланып келгендиги Исрадиндин баягы чынында эле ушунчалык бир таланттуу, өзгөчө мындай бир эч кимге окшобогон обончу экендигин аныктап келет да. Сөзү Кыялбек Урманбетовтуку, обону Исрадин Аманбаевтуку, Айдагы кыз. Бул мыкты чыгарманы Максатбек Кыштобаев ырдамакчы. Balı
Көрсөтүбүздү улантабыз Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, музыка таануучу Жамиля Маматова бизде конокто. Кош келипсиз Жамиля эже. Деги эле ушу бүгүнкү каарманыбыз Исрадин агайдын чыгармачылыгы анын обондору туурасында жана анын ырларынын алтын казынага өтүшү боюнча кепти сиз баштап берсеңиз. Алгач Исрадин Аманбаев топ жарган композиторбу деп суроо койгум келип атат да. Азыр мына 21-чи кылымдын композиторлорунун ичинен топ жарган композитор. Кожогелди мырза айтып кетпедиби? Өзүнчө стили бар, өзүнчө тили бар, өзүнчө аткаруучулук чеберчилиги бар. Ушул жагынан алганда эстрадинин өзүнүн ички дүйнөдөгү даярдыгы, таланты, анан ушул сөздөн мыктылыгын тандай билгендиги, ошону өркүндөтүп өрчүтүп алгандыгы бул музыкада негизги нерсе да. Ушул жагынан алганда эстрадинин мына алтын казынада эң алгачкы чыгармалары ошо 89-жу жылдары кабыл алынган, ошол эле өзү айтып аткан Нестан Дарижан, Эрмек Мамутовдун сөзүнө жазылган. Андан сырткары мына Ай гитарасы Керим Туравды ырдап жүрөт, Толук кыз, ушундай сонун ырлар бар. Анан мен айтайын дегеним, эстрадин алгачкы ошо ырларында кандай бир деңгээлде баягы эми жаштык, шаттык, ушундай курактагы сонун ырлар романтикалык маанайдагы. Ал эми кийин мына Кожогелди мырза менен Кыргыз Республикасынын эл акыны Кожогелди Кулуев менен бирге ушундай сонун чыгармалар жазышкан. Жана Жетигенди алсак мисалы үчүн, э? Жетиген мына бүгүнкү күндө дагы актуалдуулугун жоготпой келет. Азыр ошол тил жөнүндөгү маселе, элдин ынтымагы жөнүндөгү маселе ушу качан жазылган, мына дагы эле актуалдуу. Дагы эле ошо элдин тынчтыгын бир санат түрүндө айткан, баягы лирикадан санатка өткөн бир эволюциялык жолду байкоого болот да. Ушул эле жолду мисалы үчүн Бозинген дүйнө кезип андан да көрүүгө болот. Кандай деген саптар. Ошол учурда мисалы үчүн эстрадин өзү комузду коштоп ырдаганда радионун алтын казынасына сакталуу. Ошо жерде мына модуляциялар бар, ошо жерде отклонение деп коебуз музыканын тили менен. Ошо өөрчүтүү жагы, кайрыктардын бир өзгөчөлүгү угуп алып ошо үнүнө да куштар болгонбуз да биз. Эстрадинин өзүнө да айткам, эстрадинин үнүңүз укмуштурбайбы деп. Баягы акындык бир сабалаган бир саптар бар да, сонун саптар. Ушул жагынан алганда мен дагы бир жолу айтам, бул Исрадин Аманбаевдин демек ушул акы менен иштешкендиги аябай чоң роль ойногон. Ошо сөздүн мыктылыгын, ушул сөздүн таттуулугун, ширелигин, таасирдүүлүгүн демек кыраты менен келтирип сонун алып чыгышканда сөздүн төпкелип, бапкелип айкалышы мыкты чыгарманы. Анан дагы бир айта турган жанагы Кожогелди мырза айтпадыбы? Сагынба мени деп. Ал жөн эле сагынба мени деп ырдалып калган ыр эмес бул. Ушунчалык мазмуну терең сүйүү ыры да. Кусалык арман, ошо жетпей калган арманды ошо ушундай сонун сөздөр менен чагылдырганда саргарып мени күтпө деп. Ошол өрүм чачына чейин салыштырганы. Көрдүңүзбү? Ар бир деталь, деталдаштырып иштеп атат да. А музыкада дагы ошонун баарын чагылдырган. Себеби музыка бир нота ошол айтып аткан тексттеги ар бир тамганы дагы алып чыгыш керек да. Ушул жерде бүт баары бар. Анан экинчи жагы бул Алым Токтомуштун сөзүнө жазылган. Көл түнү деп да жүрөбүз. Ушундай бир керемет да, бул жерде дагы философия жатып атат да. Барайын дедим, бара алган жокмун дейт. Караарган деңиз, агарган толкун. Көрдүңүзбү, бул жерде символика жатып атат да. Турмуштун символикасы, балалык менен тээ өткөн курак, өйдө төмөнү. Ошол жерде дагы бир айтып атат да сөзүндө. Мезгилдер өттү жамгырдай төгүп дейт да, мезгилдер кетти шамалдай согуп дейт. Көрдүңүзбү, канча тепкини көргөн, ошо балалыкта бир төгүлүп чачылган бир куракты өткөргөн. Барайын дедим, бара алган жокмун дейт да дагы. Көрдүңүзбү, бул жерде дагы ошо Исрадин Аманбаевдин бул жерде куплеттик форма деп да айтканга болбойт. Ошол жерде мына 16 сап кайталанып атат биринчи куплетте, экинчи куплетте да ошондой, үчүнчүсүндө да ушундай.
Эми куплет деп шарттуу түрдө айтып атам, бирок ал жерде кандайдыр референт түрүндө кайтыланган жерлер бар. Жана барайын дедим, бара алган жокмун деп кайталат па? Рефрен кетип атат да, музыкант тилинде бул рондо түрүндөгү форманы айтабыз биз. Бага өзүнчө бир башка текст кетип атат. Анан рефрен кетип атат. Экинчисинде дагы башка текст кетип атат, рефрен кайтылып атат. Бул жагынан алганда мен өзүнчө жаңылык деп айтам. Баягы топ жарган композитербы деген суроо коётканым ошондон да. Анткени топ жарып өзүнүн стилин көрсөтүп атат, өзүнүн оюн көрсөтүп атат, өзүнүн бир жаңычалыгын көрсөтүп атат. Бул жагынан алганда ушундай бир сонун ачылыштар бар. Анан жана боз иңген дүйнө кезип жетиген дагы жана жогоруда айтылып кеткендей бул жерде санат түрүндөгү бага элдик таасир, полистилистикалык өзгөчөлүк бар да, композитордук и ошондой эле элибиздин полистилистикалык түрдөгү таасирлер. Бул жагынан алганда жанагы комузду мыкты черткендеги биринчиден, жанагы боз иңгенде дагы ушундай комузду сонун коштогон. Демек дүйнө таанымы терең. Ошол себептүү жанагындай эптеп септеген эмес, ушунчалык терең элди ойлонто турган ырларды жазып отурат. Обону Исрадин Аманбаевтыкы, сөзү Кожогелди Култегиндики. Жетиген аттуу мыкты чыгарманы Сүйүн Батыров арнамакчы. Жаратканым келсе да ал бөлүндү
бизде конокто Исрадин аганын өмүрлүк жары Динара Ташматова эже конокто. Салмасыз беже, кош келипсиз. Агайдын эң алгачкы биринчи сынчысы сиз болсоңуз керек. Бир үй бүлөдө жашагандан кийин албетте. Исрадин ушул ырларын жазып жатканда моундай жакшынакай сөз сөздү окудум деп акындардын ырларын алып келип ошол эгер сөз жагып калса ошол сөздү алып келип угузат. Исрайдын абдан ушул сөзгө аябай жакшы маани берет да. Анын ырларды абдан тандап аябай баалап угат. Ошондуктан ушул жакшы ырларынын сөздөрүнүн жакшысы дагы ушундан деп ойлойм. Же болбосо Исрайдын өзү обонду өзү жазат дагы анан бир жакшы ушул обонго бир жакшы сөздөр керек эле деп ушундай ойлорун айтып ушинтип жүрөт да. Анан эми мен Исрайдын алгачкы ошол жаңы жазылган ырларын укканда мага жакканы дароо эле элге жагат. Анткени дегенде мен ушул жөнөкөй элдин арасында жүргөн жөнөкөй угарман катары баалайт болушум керек. Чыгармаларын ырдаганда аябай ырдайт, ал кайра кайра ырдаганда аны азыр мурун балдарыбыз кошулуп ырдашчу эле, азыр эми неберелерибиз кошулуп ырдашат. Анан баарыбыз ырдап баарыбызга жагат. Ошол ыр чыккы жакта абдан толкунданып ошону чыкканда аябай жакшы толкундануу менен угабыз. А ушунча ырынын ичинен сизге арнаган ыры барбы же бир топ ырлары барбы? Эми ырларын бир эле күнжелеси деген ырын сага арнагамын деп айткан анан билбейм. Динар же ушу алгач таанышканда кандай сезим болду эле? Деги эле ал кишини таанычубу негизи Исрайдын аганы? Анткени ошол убакта болгон жаштой жаш жигит, ал убакта баягы студент кыздар баары ырларын угуп ырдап тамшанып көрсөк деген бир эңсе болуш керек. Сизде кандай сезим болду эле? Мен Исрайдинди эң алгачкы Исрайдин үнүн укканмын. Радиодон Алыкул Осмоновдун музыкага деген ыры жаңырып атыпты, жаңы обон экен. Бир ушундай сонун кубулжуган үндү бала эми ал кезде биз жаш элек да ырдап жатыптыр. Анан ушул ыр аябай жакты. Анан ушул кубулжуган үндүү жигитти көргүм келип, анан өзүмчө ойлодум да ушул жигит аябай сулуу болуш керек депчи. Анан мен ушул Ошто педагогикалык институтунун математика факультетине келип кирдим. Анда Исрайдин ошол жерде музыка факультетинде 3-чү курста окуйт экен. Абдан популярдуу болуп аябай жаштардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон учур экен. Анан биздин факультетке келип жолугушууга келип ырдап берип анан ошол жерден таанышканбыз. Демек үнүн угуп эле симпатия болуп мындай бир жүрөк толуккан нерселер болгон турбайбы? Курста чогуккан кыздар кызганчубу эле сиздин баягы таанышып мамилеңиздерди укканда? Бирге окуган кыздардын баары эле Исрайдин дешип эле аябай менден мурун Исрайдин менен тааныш экен алар. Анан Исрайдинди аябай макташып эле Исрайдин деп айтып жүрүштү. Ой сен жүрсөң биз менен жатаканага барсаң анан ошол жерден биз ошол Исрайдин менен тааныштык, Исрайдин келип бизге ырдап берет, анан сен дагы көр деп анан ошентип бир күнү келдим жатаканага, анан Исрайдин жолугушууга келген экен жатаканага. Анан баарыбыз эми ушул Исрайдин менен таанышканы күтүп турам. Анан Исрайдин дегенди ушундай угуп кандай экен деп аябай эле күткөнмүн да. Анан эле Исрайдин менен таанышсак, Исрайдин ал убакта аябай жынсылар бизде абдан таңсык болчу. Аябай бир укмуш жынсы кийген, шарфы жерчийген, анан чачы дагы аябай могу желкесин жапкан ушундай бир аябай модалуу жигит экен. Анан мага анча немеси жакпай калды анан көрүнүшү. Өтө эле саркечпик. Анан айттым анан Исрайдин эгер ушулбу дедим. Анан кийин кайра ушул ырдап келип мамилелешип жүрүп анан кийин бул кишинин ички дүйнөсү дагы жакшы, өзү жакшы жигит экенин билип калып анан сүйлөшүп дос болуп жүрүп анан баш коштук. Абдан жакшы.
Сөзі Анатай Өмірхановтыққа, обоны Исраден Аманбаевтыққа. Замир Арықбаевтың атқарысында жалпы телегөрішілерге сыныштайбыз. Кешке чейін тең жарышып келменен, шаржағанда ұқтап қалсаң менменен. Анықында қызым қорқойт мейлі де, біздікіне апаң іздеп келбе. Қошына қыз қошына, балалықтың жылын қамыз балдай таптың ортына. Қошына қыз қошына қыз қошына қыз қошына, балалықтың жылын қамыз жанер кеткен ортына. Жаман деп оғызымдан оқтой үшчө жаман кеп, сұрағанға жоу бержелік тартынбай, сен кием дева мен болсоң алам деп. Қошына қыз, қошына қыз, қошына қыз, қошына балалықтың жылың қалып,
жат келе. Анда деле суршундай ак челе. Жаралышы кандай болуп чыккан? Мен Москвада адабият институтунун жогорку адабий курсунда окуп жүргөн кезде жазылган жана айтпадымбы? Жолуккандай бири-бирибизди аябай макташчубуз деп кыштын күнү эле кар көп. Анан тиги микрорайондордун ар жактагы токойго кеттик Бишкекте. Анан аябай бири-бирибизди макташып аябай сагынганыбызды айтып тигинтип минтип анан анча мынчабай жолуккандыгыбыз үчүн кичине жүздөшүп алганбыз. Анан эч кимге окшошпогон сүйүүрүн чыгарабыз. Мынандай жаш кезде, мынандай сүйүп күйүп турган кезде. Атынан баштап затына чейин, сөзүнө чейин бүт баарысы башкача болуш керек. Деп ошол жерде кол алышып, жок эле чыгарымга кол алыштык. Анан мен мындай биринчи штриктерди жаза баштадым. Азыркы текстте ал жок, ошого размер ушундай болсо деп бердик. Бирок мен эсимде бар, 7 күндө Айданек деген атты таптык. 7 күндө таптым мен. 7 күндө Айданек аты жаңы болуш керек деп эдик, биз кимге окшошпогон болуш керек деп. Анан кийин бул болсо Обонду менден мурда чыгарды. Обонду баягы өлчөмдөрү ырдын маанайы деп коебуз, баягы мүнөзү деп коебуз, э алар белгилүү кандай неме болуш керек экендигин. Бирок эми текст мыкты болуш керек деп мен дагы иштеп атам. Мен бүт электе бул Обон бүттү. Андан кийин текст бүткөндөн кийин анан ал дагы бир ар бир баягы куплет десе бизде адабиятчылар 4 сапты түшүнөт. Куплет деген өзү адабий термин эмес, музыкалык термин. Бул ырдын башталганан аягына чейин. Куплеттин ичинде 12 сап бар. Туурабы? 4-төн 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 12 сап бар. 12 саптан 3 жолу ырдалат. Анан ыр тез тарады ал ыр. Эмнегедир абдан тез эле тарады. Тез эле тарады, анан баягы рынок заманына келген кез. Анан эле Айданек деген аттар коюла баштады, бир топтор коюлду. Ага сүйүнүп жүрөбүз, бирок камоктор коюла баштады да. Ошого аябай кейип калдык. Бүт эме турган камоктор коюла баштады. Кийин Жамилеже, мен Ошко кеттим, Оштон кыздуу болдум. Айданек деген кызым бар. Азыр Түркияда, Бурсада, Улууда университетинде окуйт. Айданектер өлдү. Анан ырдын атын менин кызым 97-жыл ыр 10 жыл мурда жаралган. Анан ырымдын атын койдук. Айданек азыр 20-дан ашып калды, студент. Айданек ушинтип жаралган. Анан эми жанагы мен айтайын деген нерсе өзү мындай бир үн менен мыкты чыгармалар бир эле жолу ырдалбаш керек да. Айданек Исрайдындын үнү тембри ушунчалык керемет. Ушунчалык керемет. Мына бүгүн азыр 55 чыгып отурат, бирок бүгүн деле ушунчалык. Мына жашыраак кездеги үнүн уксаңыз андан керемет. Бирок ага карабастан башка бир киши ырдаса дагы бир жаңылык болуп чыгат да. Мына Аскат Мусабеков кайрадан Айданекти ачкандай болду. Туурабы? Экөөңөр барып сыйлык алдыңар, мен Түркияга таштап коюп эстедиңерби же? Анан ооба. Анан могул жанагы ырларды деле исрайдын жана татаал ырларын бүгүнкү күндө мисалы үчүн 55 чыккан өзүнүн деле күчү жетпей калышы мүмкүн. Ошолорду кайрадан мыкты чабыты кенен ырчылар ырдаш керек да. Алар ырдабаса ыр баягы монотондуу сыяктуу сезиле берет. Ыр ондай эмес туруш керек да. Анан мен бир пикирим айткым келет. Жанагыл чылк музыка жаңы кайрыктар
толып туратып атпайбыз ба? Эми ошол кайрыктарды түрдүү тембирлер окуп өтөр чыгарат да, түрдүү тембирлер. Эгер бир эле киши даймырдай берсе, бир эле киши ырдай берсе, ал дагы туура болбойт. Анан экинчиси, Исраилдин ырларындагы жанагы мен тиги Элизага же болбосо тиги Трески Таниске эме маршка салыштырган ырлары мындай карасаң кээде текстти сүйбөй турат да. Сиз кандай дейсиз Жамил эже? Текстти сүйбөй турат. Балжыра менен текстти сүйлөп анан кээде ырчынын үнүн да сүйбөй турат. Ырчынын үнүн да, ал тургай автордун Исрадиндин үнүн да сүйбөй турат. Ошону мисалы үчүн эки түрлүү. Бирин болуптур текст менен ырда үнүңдү кош ырчынын үнүн, экинчисин музыканттар азыр эми мындай активдүү болбой атпайбы? Эч үнсүз, текстсиз чыныгы жанагы аспаптык баягы чыгарма катары азыр эми музыкалык аспаптар өтө эле көп. Чыгара турган болсо эч качан ошолордон кем калбайт. Эч качан ошолордон кем калбайт. Аят эмир жакшы кыңылдаганымда кыңылды сонун эле кыңылдап ийет элем. Анан ошон үчүн мына немеде биздин музыканттар эл журт байкады, байкабай эле калды кээде. Рыспай Абдыкадыровдун ырлары өтө мыкты. Өзүнүн аткаруусунда өтө мыкты. Өзүнүн көзү бар кезде ким тиги Курбангазы. Курбангазы флейта менен жанагы улуттук үйлөмө аспаптардын эмесин Рыспай экен ошол кимди? Издейм сенини, жолугарың билгемин жасабадыбы? Эми өттө сонун кубулуш болду музыкада. Музыкада жаңылык болду. Бирок эми рыноктун заманы, ар ким тойго кетет, бүт музыканттын баарысы, бүт баарысы башка нерселерди ойлоп атып, бул нерсени байкады дагы, байкабай дагы калды да. Ошол сыяктуу Исрандын мына ырларын эч үнү жок, сөзү жок, өзүнчө аспаптык бир музыкалык чыгарма катары түрдүү вариацияда чыгара турган мезгил келди го. Бир топ жыл илгери жаралса дагы бул чыгарманы уламдан улам жаштар сүйүү менен ырдап келе жаткан Айданек аттуу чыгарманы сиздерге сунуштайбыз. Сөзүн жазган Кожакелди Култеген Аскат Мусабеков ырдайт. Bye.
Турган көңүл дүнөй Барташтан тайып тургандай эй Барнай эмне деп көрүндүң эй Түшүнө кири бардай эмей Тумандап турат жаз жайым эй Тун бою ойго нур чачып эй Туш келдиң не деп барнай эмей Барнайым ей, барнайым ей Барнайым гүл бак мен тосмо ей Барнайым аппак мен кошмо ей Барнайым шола мен адыр ей Барнайым нода мен тамыр ей Барнайым жаркын мен күңүрт ей Барнайым алтын мен күкүрт ей Барнайым сүйү мен ашык ей Барнайым күйү мен жашык ей Барнайым бар мен жарчы ей Барнайым шаар мен дарчы ей Барнайым жибек мен кардар ей Барнайым тилек мен арсар ей Барнайым асман мен жапыз ей Барнайым дастан мен апыз ей Жашыма койноп жыл менен эй Жашап бергелим ыр менен эй Жанашкым келет барнайым эй Жаныңда жүргөн сыр менен эй Көңүлүм өсүп гүл менен эй Күн көрүп келем үн менен эй Дилге шам жакпай тей Күйүттүн сырын билбеген эй Барнайым эй, барнайым эй Барнайым гүл бак мен тосмо эй Барнайым аппак мен кошмо эй Барнайым шола мен адыр эй Барнайым нода мен тамыр эй Барнайым жаркын мен күңүрт эй Барнайым алтын мен күкүрт эй Барнайым сүйүү мен ашык эй Барнайым күйүү мен жашык эй Барнайым бар мен жарчы эй Барнайым шаар мен дарчы эй Барнайым жибек мен кардар эй Барнайым тилек мен арсар эй Барнайым асман мен жапыз эй Барнайым дастан мен апыз эй Ой, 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 ой,
қалдын пиядай, жайдары бар назиядай. Жаталбай түрче сүйісізей, жарған асынды ұядай. Үрчігір сүйсе бол бой бұй, барнайым сендей мой молду ей. Сүйігі құлмын барнайым ей, сүйіді менін талайым ей. Барнайым ей, барнайым ей. Барнайым гүл бақ мен тосмо ей, барнайым аппақ мен қошмо ей. Барнайым шола мен адыр ей, барнайым нода мен тамыр ей. Барнайым жарқын мен күмүрт ей, барнайым алтын мен күкүрт ей. Барнайым сүйі мен ашық ей, барнайым күйі мен жашық ей. Барнайым бар мен жарчы ей, барнайым шар мен дарчы ей. Барнайым жібек мен қардар ей, барнайым тілек мен арсар ей. Барнайым аспан мен жапыс ей, барнайым дастан мен апыс ей. Ой, барнайым ей, барнайым ей, барнайым ей. Чырмаш агай, бүгүн көрсөтүүбүзгө жолугалы ак буранын боюнан деген мыкты чыгарманы ырдайбыз. Деги эле чыгармачылыгы агайдын ушу ырлар туурасында азынолак кеп кылсаңыз. Агайдын ырларын карасак, чынын айтканда мынакей биздин эл акыны Кожокел Кул деген агабыз айтып кетпедиби? Бул Исран агайдын обондорун мелодиясы да, обондору. Бул жөнөкөй ырчыларды ырдай албайт да. Себеби диапазону чоң. Жакшы ырчыларды деса ошондо көркүн чыгарат да ырларын. Ошол сыяктуу мынакей Мөлбулак деген ыры бар э. Сонун Мөлбулакты ырдап жүрчүбүз, ошол мектепте окуп жүргөндө. Кандай сонун ырлар бар. Ырдап жүрүп ошолорду көп конкурс фестивалдарга катыштык ошол мектепте окуп жүрүп. Биринчи местелерди алгам менчи. Ушунчалык сыймыктырам сырандагайын ырлары менен. Азыркы күнгө чейин ушу ырдап келатабыз ырларын. Анан жанагы агайлар сөз кылып кетти көлтүнү деген ырды. Ошону биздин баатыр атабыз эл артисти Асанхан Жумахматов агайыбыз Сыран агайыбыздын ушу чыгармачылык кечесинде кошуна кыз деген ыр экөөн оркестровка кылган. Анан ошондо айтты ушул ырды ким кирди атабыз деген экен, анан ошол Чырмаш Төрөбеков кирди атабыз, ушул жигит алып жатат бул ырды деп, анан ошондо көлтүнүн ырды агам мен ошону. Ошондо жана сөз кылганыңыздарды баардын угуп отурдум. Ушундай бир жакшы чыгарма да бул жагы көлтүнү деген. Анан кошуна кызды алып чыгып ошол оркестр менен бир топ жыл азыркы күнгө чейин ырдап келатам ошо Карамолдо оркестри менен кошуна кызды. Анан ушул акыркы күндөр ошол көптөн бери мен ошол ырдап чыксамбы деп жүрдүм эле ушул ак буран жолугалы ак буранын боюнан деп Ташмияшевдин сөзүнө жазылган ыр. Анан Ошко барганда угуп калгам ушул ырыңыздычы. Анан угуп калып жакшы ыр экен деп жүрүп, ой бир топ төрт беш жыл өтүп кетти, мына ырдап чыгам, мына ырдап чыгам, ушул ырды жакты мага деп, андан кийин анан ушуну жанагы Рысбек деген аранжировка жигитке анан досума ошону аранжировка кылдырып ошону ырдап азыркы күндө бүгүнкү күндө ошол ырды аткарып берем Исран агайга. Исран агай, ошо сизге кааларыбыз чыгармачылык ийгилик, ушундай жакшы ырларды жарата бериңиз, ушундай бизге окшогон жакшы мына жигиттер келип турат, жакшы кыргыздын чыган ырчы жигиттери. Биз чыгармаларыңызды дайым сахнага алып чыгып жүрө берели. Сизге ийгилик, чыгармачылык. Анда сизди сахнага узаталы, сиздин аткарууңуздагы дал ушул жолугалы ак буранын боюнан аттуу ыр ырдалсын.
түндөп чыкпай койдуң оюма. Айтчы эргем, качан сага жолуга? Күлүм сүйрөп күт дегениң чын беле? Күн батарда куранын боюна. Ах, жолу калы, ах, куранын жолу калы, ах, куранын.
Аяштам нырларым мен кичинекей мен угуп жүрөм. Биринчи ушул гитара деген ырын калп айтпасам бир экинчи классымда угуп ошо ыр менен көп ооругам да. Абдан ырдап анан ошол убакта тайкелеримди тамашалап баары бир атаз ырчы да болбой эле ырчылот окшойт бул деп тамашалап койгон да. Анан мындан бир 4 жыл өтүп калды. Балам жүгүрүп келди экинчи балам. Ата Сармерден болуп аткан телевизордо. Тиякта ырдап атат бир байке дейт. Эмне ырдап атат десем? Эй кыздар, эй кыздар, эй кыздар деп сонун ырдап атат дейт. Барсам ошо Сармерденде бир бала ырдап атыптыр да. Анан жагып калды. Бирок угуп жүргөн бирок эстей албай койдум да такыр. Лелимбек деген байке бар. Ошого барып музыкант байке айтсам, моундай ыр бар эле ошо эстей албай атам, автору ким эле десем. Ой, бул ырды биз ырдап жүргөнбүз да, бул Исрайдын байкенин ыры деп эле анан текстин жазып берди. Анан аяштама чалдым, чалсам эле мейли балам ырдап көр, ырда, ырдай бер деди. Мен бул ырды 17 жашымда жазгам, эң жаш кезимде эң алгач чыгармалардын бири деди. Анан аранжировка жаздырып Мирлан жазып жазды аранжировкасын. Анан аяштама барып угустум, угустсам эле аяштама жакты. Биринчи жолу ушу автордон акча алдым. Негизи гонорар мен беришим керек, мага гонорар берди да аяштамчы. Анан ой сонун болуптур балам деп мага абдан баягы дух берип койду да. Негизи ушу композиторлор аткаруучуларга дух берип койсо жакшы да. Кээ бир композиторлорду көрүп жүрөм, баягы ырын жаздырып алып барса кайра тескери сүйлөгөн да композиторлор бар да, могу жери мындай болуп калыптыр деп адамдын көңүлүн шагын сындырып койсо адам ырдагыз келбей калат да. Ал жагынан келгенде аяштамда айкөл өзү баягы ак сөөк адам, эч нерсеге да баягы жутунбаган, ушу билим берүү жагында, ушу эл агартуу жагында мына көп жылдан бери иштеп келатат. Ушундай аяштам баарына мен абдан сыймыктанам. Эл ичинде ар дайым бар болуңуз. Ушул кыргыз элине дагы мына көптөгөн оондор чыгып атыптыр, жаңы оондор. Ушундай жаңы оондор көп чыга берсин. Мен аяштамды биринчи жолу ушул калп айтпасам бир 3-чү классымда тааныштырган, атам тааныштырган да. Ушу спорт ордосунда концерт болуп атыптыр, анан атам чакырып досум бергел деп аяш атаң болот. Мен бирок тааныйм, анан кийин мындай көзмө көз тааныштырганда анан аяштан бетимен өөп, ой балам чоңоюп калган турбайбы деп ошондой атам 90 жылдары 89-90 жылдары тааныштырган. Мен кичинекей бала болчумун, бирок мындай эсимде да. Анан аяштан сөңкөл баян деген ырын чындыгында эле ырдай албай койгом да студент кезимде. Анткени аяштамдын көп ырлары диапазону кенен, анан мындай жүрөктөн чыккан ырлар да. Ушундай ырлар көп чыга берсин. Ар дайым бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, ийгилик сизге. Thank you.
Кадырман телегөрүүчүлөр, Алатоо Таңшит музыкалык программасынын бүгүнкү чыгарылышында дагы бир каармандын мыкты ырларын сиздерге сунуштап, ал туурасында кызыктуу маек куруп, автор менен бирге сонун кеч өткөрдүк. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Исрадин Аманбаевдин чыгармачылыгына арналган Алатоо Таңшит музыкалык көрсөтүүсүн ушуну менен аяктайбыз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Сак саламатта туруңуздар. Алатоо Таңшит, Алатоо.